Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Жарнама KG каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу YouTube көрөрмандар, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Бишкек шаарындагы Реум автоунаа базарында. Андан эмесе, биз экинчи чыгарылышты тартып жатабыз жана биринчи чыгарылышты тартканбыз. Бул чыгарылышта дагы Кыргызстандагы эң кымбат унааларды тартмакчыбыз. Андан эмесе, назар салып туруңуздар. Биз мына ушул жактагы унааларды тарттык, ал эми калган чыгарылышын бул жакты тарта берели. Анда эмесе, комментарийлерди жазып, лайктан басып жана сөзсүз түрдө подписаться кнопкасын басып коюуну унутпаңыздар. Анда эмесе, биз мына ушул унааларды тарттык, мына ушул жерден баштап тартып кете бермекчибиз. Мына ушул Lexus RX унаасынан баштайлы. Lexus RX унаасы, RX 300 унаасы, пробег 259 000 километр жүргөн, пробег оригинал, баасы 8800 доллар дейби, 8800 доллар экен. Жылы 2000-жылкы, объем 3, 4 ВД, төрт баллондон тартат экен. Телефон номерлери 0779 52 46 42. Андан эмесе, туугандар, бизде азыр машина өтө көп экен. Бул жерди тартып бүткөнгө чейин 1,5 сааттан ашык убакыт кетет. Ошондуктан биз бааларын гана окуп кете берели, номерин жана бааларын, анан жакшынакай кылып көрсөтүп коелу. Бул Lexus RX 470 унаасы, 2008-жылкы, баасы жазылбаптыр. Телефон номери 0753 00 08 номерине. Калгандары мына ушулардын секин алып көрсөтүп коелу, каалоочулар болсо окуп алышат. Биз убакытты текке кетирбей тарта берели. Бул да Lexus RX 350 унаасы, ак түстүү, кышкы дөңгөлөктөр менен, дискалар титан, 5 жылдыздуу титан экен. RX 350 дейт. Жылы 2010-жылкы, пробеги оригинал, баасы 22 500 доллар. Телефон номерлери мына ушул номерде: 0551 48 48 39. Ички салондор молочный түстөгү кожаный салон. Бул Subaru Outback унаасы, дөңгөлөктөр кышкы, дискалар титан. 2015-жылкы, пробег 123 000 километр жүргөн, баасы 17 300 доллар экен. Телефон номери 0550 92 03 44 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Ички салон бунуку дагы молочный түстөгү кожаный салон. Унаалардын эч жери чыйылган жерлери жок, таза. Бул көгүш түстөгү BMW X5 унаасы, BMW X5, дөңгөлөктөр кышкы, дискалар титан, свежий перегон. Бул унаа 2014-жылдан жогору болуш керек. Мына ушул жерде бүт баары жазылыптыр. Мынаны алып коелу, өзүңүздөр скриншот кылып окуп алсаңыздар болот. Баасы канча дейт? Бул жазууларга түшүнбөдүм. Бул жакта окшойт азыр. 2016-жылкы экен. BMW X5 дейт. Баасы 45 800 доллар. Телефон номерлери мына ушул номерлерде. Ички салондор кожаный салон, молочный түстөгү. Бул Toyota Camry унаасы, ак түстө, дөңгөлөктөр кышкы, дискалар титан. Toyota Camry, 70 кузов, пробег 3700 километр жүрүптүр. Баасы 27 900 доллар. Телефон номери 0552 00 80 08 номеринде. Ички салондор өтө жакшы дизайнда жасалган. Самурай стилинде курулуптур. Үстүдө акуланын канатындай экен. Бул да Toyota Camry унаасы, 70 кузов, объем 2.5, 2019-жылкы, пробег 611 километр жүргөн дейт, 611 миль дейт. Баасы 31 000 доллар. Телефон номери 0504 75 55 55 номеринде. Свежий перегон, электропакет. Бул Mercedes Benz Гелендваген унаасы, гелик деп коет. Дискалары 5 жылдыздуу титан. Жылы 2009 жылкы экен. Лучше плакать гелике, чем на велике деп коет. Пробег 170 миң километр жүргөн, 2009 жылкы, объем 5 дейт. Бензин, коробка автомат. Баасы договорная, телефон номери мына ушул номерде: 0700 30 70 07. Ички салонду да тартып коелук, кара түстөгү кожаный салон экен. Бул Toyota Highlander унаасы, дөңгөлөктөр кышкы, пробег 160 миң километр жүргөн, 2011 жылкы, коробка автомат, баасы договорная, телефон номери 0706 55 04 00. Ички салондор кожаный салон. Бул Toyota унаасы, Toyota Alphard окшойт, азыр көрөйүнчү. Кара түстө. Бул унаалар да миллиондон кымбат турат. 2013 жылкы Toyota Alphard дейт. Пробег 130 миң километр жүргөн, 31 500 доллар дейт, өтө кымбат экен. Телефон номери 0707 77 70 20 27. Ички салондор да өтө сонун, кенен, сол руль, өтө жакшы дизайнда жасалган унаа. Алыс жолдорго, узак жолдорго каттаган өтө жакшы, ыңгайлуу унаа, тез жүрөт, көп адам батат жана жүктөр да жакшы батат. Айрыкча Ош Бишкек жолуна же Бишкек Ысык Көл жолдоруна, алыс узак жолдорго ыңгайлуу унаа. Lexus 570, жылы 2012 жылкы, объем 5.7, баасы договорная экен. Телефон номери 0554 50 50 60. Ички салондор кара түстөгү кожаный салон. Бул да Lexus 570 унаасы, ак түстө, 2014 жылкы, баасы 53 000 доллар экен. Телефон номерлери мына ушул номерде. Ички салондор кара түстөгү кожаный салон. Toyota Land Cruiser Prado 200. Пробег 114 миң километр жүргөн, 2014 жылкы, баасы жазылып тур, коробка автомат, объем 4.6. Телефон номери 0507 77 79 79. Ички салондор күрөң түстөгү кожаный салон. Ак түстөгү Lexus LX 570, 2012 жылкы, объем 2, 5.7, автомат коробка. Телефон номери мына ушул номерлерде: 0703 95 00 71 дейт или 81. Номерлерин жакшыраак жазып мындай кылып коелу. Toyota Land Cruiser 200 унаасы. Жылы 2013 жылкы Land Cruiser Prado 200 Sport дейт. Мына ушуларды өзүңүздөр окуп алсаңыздар болот. Баасы договорда, телефон номери 0702 20 90 09 дейт. Ички салондор кожаный салон экен, кара түстөгү. Сол руль. Toyota ак түстөгү Highlander унаасы, белый жемчуг. 2011 жылкы, коробка автомат, объем 3.5, свежий перегон, баасы 19 500 доллар. Телефон номери 0700 22 22 12. Ички салондор велюр экен. Lexus GX 460 унаасы, серебристый түстө. Дөңгөлөктөр кышкы, дискалар титан. Жылы 2010 жылкы, автомат коробка. Баасы 27 000 доллар. Телефон номери мына ушул номерлерде. Ички салондору кожаный салон. Урматтуу мекендештер, биз 12 минутта тартып коюппуз. Анда эмесе калган бул жактагы унааларды кийинки чыгарышта тартмакчыбыз. Анда эмесе сөзсүз түрдө каналга катталып, подписаться кнопкасын басып, жана лайктан жана комментарийлерден жазып туруңуздар. Биз кызматты кыла берели.